Туугандар, чыныгы мүмкүнчүлүк жаныңызда келгенде, туугандар, кармап калыш керек. Мына сиздерге мүмкүнчүлүк: 240 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен салынган жаңы үйү жана ошондой эле 15 сотук жер, сарай, мал-жан менен алектене турган болсоңуздар, туугандар, эки жана арашан койлордун сатып туруп эле мына ушуну алып койсоңуздар, эч качан өкүнбөйсүздөр. Туугандар, бул жакта 210 миң долларга чыкты. Ошондой эле квартираларыңыздар болсо, сунуш кылыңыздар. Туура баа кое турган болсоңуздар, квартирага дагы алмашуу жолдору каралат, түз ээлери менен байланышасыздар. Аткан үйгө баруу үчүн Барпал Клуб, Магистраль, Мурас Юнайтед, Евразия паркы тигине, туугандар, бул жерде ТЭЦ 2 көрүнүп турат. Келе жатып эле мына Кызыл Туу айылында жайгашкан. Достор, бул жак көчөлөр абдан кенен, сырт ушундай Малыш деген жаңы заман талабына ылайыктуу пескоблок менен тосулган. Өзүңүздөр көргөндөй, гараж, чекчейген гараж орнотулган оң тарапта. Андан сырткары автоунааны киргизе турчу бул жагынан өзүнчө дагы орун. Бул жакта атайын участок 15 сотук, мал жан кириш үчүн өзүнчө атайын ушул участоктон калтырылган жол. Мына, туугандар, заңгыраган кызыл кирпичтен салынган, сырты толугу менен базальт менен жылууланып жана ошондой эле кафельный клей чекчейип тартылган, сырты эле кооздук алган, өтө сапаттуу материалдар менен салыныптыр, туугандар. Гараж, гараждан сырткары бул жака айнек коюп, летний, бул жака кухня, анан очокканага ылайыкталган. Участок 15 сотук, туугандар, абдан кенен. Киргенден кийин караңыздарчы, бояка дагы курулуш жүргүзөм десеңиздер деле жер кенен. Летний кухнянын маңдайына кенен бир зал кылып жайында коючу чоң бул жака, туугандар, дагы бир бөлмө. Арт тарабы, туугандар, мына бул жактан сарайга ылайыкталып салынып келаткан, сарай кылып дальше бүтүрүп алсаңыздар болот. Мал жанга деле ар жагы горный вид, ылдый жагы Барпал Клуб, магистралга деле жакын, Кызыл Туу, туугандар. А бул жагына дагы фундамент куюлуп, атайын ылайыкталган. Бул жакта мал жан сарайдан мал жанды чыгарып, өзүнчө үйгө аралашпасын, таза кирип чыксын деп, бул жерден кошуна менен атайын ушундай чек калтырылган. Потолоктору бийик, бул жерде кафелденген, туугандар. Негизи план боюнча гардеробный болмок экен, сыртта болмок экен. Жылытуу системасы көмүр менен ушул жерге коюлган, туугандар. Бөлмөлөрдү бөлүп туруучу бул жакта бөлмө, оң тарапка өтө турган болсок, мына ашкана орун алган, ашкананын фартуктары коюлган, туугандар, бир гана дизайны калган, полдордун баардыгы ламинат. Тарапка өтө турган болсок, бир бөлмө, туугандар, бул жагы бир өзүнчө эле кенен бөлмө экен, санузел, үйдүн ичинде ажаткана, баардык шарттар түзүлгөн. Өтө турган болсок, мына бул, туугандар, бул жакта зал, кенен конок бөлмөсү орун алган, үйдүн ичинде кондиционер. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир детский бөлмө жайгашкан, терезелер баардыгы пластиковый, мына потолоктору өзүңүздөр көргөндөй чекчейт. Кабат лайтбокс бойдон, шпаклевка, шыбагы толук, электромонтаж, сантехника, отоплениясы кирген, дизайн берип туруп эле эшиктерди салыш керек, туугандар. Бул жерде төрт уктоочу бөлмө, өзүнчө гардеробный, санузел жана ошондой эле бул жакта террасасы менен мастер спальный каралган, өзүнчө балкону да бар. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. 999 01 05 28 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок элдер доллар каналдарына катталып, Кызыл Туудан особняк издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум.